Саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Сиз бактылуусузбу? Бактылуумун. Эмне себептен өзүңүздү бактылуу деп эсептейсиз? Карачы, могу неберелерим курчап жүрөт. Ушул жашка келгенге чейин жаманчылык көргөн жокмун, кудайга шүгүр. Бала чакам аман эсен, үй бүлөм аман эсен. Да, я очень счастлива. Почему вы Но считаете себя счастливой? у меня нет времени, потому что у меня хорошее настроение. Сиз бактылуусузбу? Ооба. Эмне себептен өзүңүздү бактылуу деп эсептейсиз? Кандай десек эми, все таки биринчиден, ата энебиз бар, бир туугандарыбыз бар, өзүбүздүн максатыбыз бар жана ошого аракет кылабыз. Ошонусубуз менен бактылуу деп эсептейм. Бактылуумун. Баардыгы жакшы, балдарым жакшы, кыздарым жакшы. Балаң бактылуу болсо, эне, ата бактылуу. Ооба. Эмне себептен сиз өзүңүздү бактылуу адаммын деп эсептейсиз? Ата энем бар, жакын адамдарым бар. Сиз бактылуусузбу? Ооба. Эмне себептен сиз өзүңүздү бактылуу адаммын деп эсептейсиз? Балам бар, аялым бар, бактылуумун. Вы счастливы? От чего мы счастливы? Если бы у нас была нормальная пенсия, если бы у нас были пособия, если бы у нас были квартиры доступные, медицина, учеба, о каком счастье говорите вы? Значит, вы несчастливы. Нет, мы не счастливы, нам сюда Путина надо. Путина или Жириновского, тогда будет все хорошо. Сиз бактылуусузбу? Ооба. Өзүңүздү эмне үчүн бактылуумун деп эсептейсиз? Ден соолугум чың, ата энем, бир туугандарым жанымда, ошо. Бактылуулук сиз үчүн эмнеде? Бактылуулук негизи, бактылуулук динде деп коет. Анан ошо кудайды таанысаң, бактылуу болосуң. Сиз бактылуусузбу? Ооба. Эмне үчүн сиз өзүңүздү бактылуу адам деп эсептейсиз? Өзүбүздү эми ушул жашоого Аллах таалам жаратып койгон үчүн, ушул жашоодо жүргөнүбүз үчүн. Сиз бактылуусузбу? Билбейм. Бактылуу элемин, ооба. Эмне үчүн? Балдарым бар, ата энем бар, ден соолугум жакшы. Да, очень. Почему? А потому что у меня сегодня радость. Я вот ходила к врачу, он мне сказал, что я сегодня в положении. Поэтому я очень счастлива. Эмне үчүн сен бактылуусуң? Ата энем бар, бир туугандарым бар, бактылуумун. Бактылуулук сен үчүн эмнеде? Жакындарым жанымда, дайыма жакшы көргөн жумушум бар, ошо. Сен бактылуусуңбу? Ооба. Сен эмне үчүн өзүңдү бактылуумун деп сезесиң? Жөн эле.